Байке, ассалому алейкум, кандайсыз? Бул кулун канча быйылкы баасы? 43. 43. Эркекпи, ургачыбы? Ургачы да. Ургач экен, э? Канчага бербедиңиз? 40ка сурашты. 40ка? Ойлоп атасың, сурап атышат. 40ка жакшы баа болуптур, бирок, байке. Өрүк, өрүк. Өрүк деңиз. Өзүм да тартпам ушу. Жок, кайда эле тартабыз, болду, тура бериңиз смело. Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер! Бүгүн 23 ноябрь 2024 жыл, Бишкек шаары, пригородный жылкы базарына келдик. Тайлардын бааларын билип беребиз. Охо, уйлар мынакей, базар, мал көп. Азыр бир баштан көрөлү. Мына жакта эки тай бар экен. Байке, ассалому алейкум, тайларыңыздын баасын айтып коюңузчу. 55. 55тен, э? Эркектерби? Ургач. Ургач, экөө теңби? Экөө тең. Жакшы, 55тен. Мына ургач 55тен дейт. Туугандар, акырын кирип көрө беребиз. Азыр могу соода болуп атат окшойт. Могу чар канча баасы? Ассалому алейкум, баасын айтып коюңуз. 170 000. Жашычы? Соода бышты, бышты экен. 170 000, соода болуп атат. Мындай аттар редко азыркы учурда. Чар деп коебу. Канчадан, айке? Ассалому алейкум, тайларыңыз бааларын айт. 41ден, э? 41ден. Эркекпи? Эркеги да, ургач. Эркеги да, ургачысы да бар. Мынакей, могу тай канча экен? Соода болуп атты, шететпей эле коеюн. Тай канча, байке? Кулун 55. Эркек экен, э? 55 000. Мына толук көрүнүш, көрүңүздөр. 55 000 сурап атат. Мына тайыңыздын баасы канча? 35ке берем. 35ке. Эркекпи? Эркек, 35. Могу чоңучу? 110. 110 000. Бул 1,5 жашпы? 1,5 жаш дейт, 110 дейт. Эркек экен, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр, базардын көрүнүшү. 55 000, 80 000, 70 000, э? Булар 2 жашпы? Кулун быйылкыбы? Байланбаспы? Байланбас. Чоң, бийик экен. Мынакей, туугандар, мына соода болдубу ушуга? Жок, эми эле келди. Эми эле келдиңиз, э? Соодаңызды берсин. Жакшы. Мына семиз кунандар канчадан баасы? Булар 85 миңден. 85 000ден, э? Жакшылап тарты. Ал сизди да тартам. Сен тартсаң, келтек. Жакшылап тартабыз да, колдон келишинче. Сиз байладыңызбы? Уйлардан жылкыга өтүп кеттиңизби? Жакшы, базардын көркү да ушу, байкемчи. Жакшы, туугандар, мына кулундарды көрөлү. Кулун канча, тууган? Кулундун бааларын айтып койчу. 35 жакын. 35 жакыны. Эркек, ургачы? Экөө эркек, бирөө ургач. Бирөө ургачы, экөө эркек. 35 000ден жакыны дейт. Мынакей, туугандар, жакшы. Байке, сиздикичи? Бааларын айтыңыз. Арзан эле, байке. Ай качка экен да? 38. 38, күлүк. Улакка түшчү. Э? Акта бол. Келечекте. Келечекте. Мыналарчы? Эси жок. 45тен деп атат. 45тен деп атыптыр, а? Макул, рахмат. Бүгүн Дон Кабар деген жаш өспүрүм, э? Жок, биз элге мал базардан эле көрсөтүп беребиз, үйгө барбайбыз дегенде. Мына канча экен, тууган? Айке, баасын айтып коюңузчу көрүүчүлөргө качкан. 40 сурап атам, 40. 40 000. Ургачу, эркекпи? Эркек. Эркек, 40 000. Канчага бербедиңиз? Баа бере элек. Бере элек, э? Реальный баа бере элек. Болду, соодаңызды берсин. Сиздикичи, байкеси? Баасын айтып коюңуз. 45 000, э? Рахмат. Барбы? Э? Сен дайыма көрөм. Көрөсүзбү? Жакшы, байке. Мына 45 000 дейт, туугандар. Мына жерде кашкак, жакшы өспүрүм турат. Тууган, баасын айтып коесузбу баасын? 65, а, 75. Эркекпи, ургачыбы? Эркек экен, э? Булар кунанбы жазга же тайбы? 1,5 жаш, 1,5 жаш, э? Туугандар, көрдүңүздөрбү? Атыңызчы? Атыңыз? 130. Жашычы? 3 жаш, э? Болду, байке. Мына 3 жаш экен, жерде кашка, толук таза. Так, жакшы. Эми бүгүн тайлар көп болду, тайлар. Азыр, байке, келем. Кандайсыз? Азыр. Ассаламу алейкум, байке. Тайлардын баарын айтып коюңуз, канчадан болуп атат? Мынабу 55 дейт. 55. Муну 48тен дейт. 48тен. Быйылкылар булар? Быйылкылар. Быйылкылар. А могу өзүңүз кармап турганчы, жакшы экен. Муну болсо 80 деп атабыз. Ох, 80 тебейин дейт. Мына жүрүш опасный да, жылкы базар. Тепти эле, тийбей калды. 80 миң дейт. А, өрүк саткан байкем өрүктөрүн көрсөтүп коелу мына. Алейкум ассаламу рахматуллахи баракатуху. Кандайсыз, иштериңиз жакшы? Жеп, алып. Мына өрүктөр. Охо. Мына номерлерге байланышсаңыздар болот. М-банк да бар экен. WhatsApp бардык бар экен. Мына ушул номерлерге байланыша бересиз. Баасын айтып коюңуз. Дүйнөгө кебептир дейт. 200 сом. 200 сом. Оптом сүйлөшөбүз. Көп бар, а? Оо, канча десе? Канча десе бар Канча экен. десе каптар бар, лейлектен алып келебиз. Мына лейлектен алып келет. Заран айтыш керек. Бир эки күн мурун айтсаңыздар, алып келип берет экен. Арзан кылып берет экен, баасын. Чала бересиздер. Макул. Мына, туугандар. А, өрүкпү? Силер өрүк коюң. Кос тийип кой. Болду, болду. Бол. А, майли, рахмат, Алла ыраазы болсун. Канча нени? А, жарма. Азыр ичебиз аны, ысык курутпу? Азыр ичебиз. Мына тайларды көрдүңүздөр, туугандар. Семиз жылкылар бар экен мына жерде байланган. Көрдүңүздөрбү, мына семиз, семиз. Маяктыкен союп берет. Пригородный мал базарына келсеңиздер, бүт услугалары бар. Могу тай кимдики, кунан? Ассалому алейкум. Сиздикиби? Кандайсыз? Ушу билгем сиздики экенинчи. Канча баасы? 120 миң. Мына. Мынакей. Сонун экен, 120 миң. Байкемде ар дайым жакшы тайлар болот. Бунун породасы кандай, байке? Өзүңүздүкү элеби? Буден экен, а, буден. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Сонун экен. Мунун буту колу таза, э, байке? Боючу канча чыгат? Номер айтасызбы кызыккандарга? Телефон номериңизди. Мына артынан көрүп. Келишкен экен, ат кылганга жакшы экен. Я, номер айтасызбы? 500. 500 менен 49 96 24. 96 24 номерине байланышсаңыздар, ушул тору тайдын ээси. Мына, охо, жакшы. Соодаңызды берсин, байке. Өзүңүз эме алып сатар эмессиз, э? Жылкы карайт мына байке. Жакшы. Так, мына союп, бияктан эттерди пакет пакет кылып алып кетип атышат элдер. Баалар канча? Кандайсыз? Бааларын айтып коюңузчу. 130? 130 миңден. Союшпу? Союш 130 миңден, туугандар. Аха, рахмат. Бүгүн жылкылар аябай көп. Мына көрдүңүздөрбү? Өтө адам да көп. Ыңгайсыз тартыш. Колдон келишинче көргөзүп беребиз, туугандар. Тээп тебирип атат. Анча мынчасы. Достор, мынакей семиз бээлер маякта тойлорго. Ээси ким экен мына ээлери? Билбейсиз, э? Тойлорго мына семиз. Айка, ассалам алейкум. Канча муну семиздин баасы? Баасын айтып коесузбу? 115 сурап атасың, 110га чейин. 110га чейин, ат экен, э, бул, а? Семиз экен. Канча ай байладыңыз? Жайыттыкы. А, жайыттыкыбы? Жакшы экен бирок. Семиз экен да мына. Жакшы, мына жактан көрөлүчү могу семиз бээлерин. Ээлерин таап. Балким тойго издегендер болсо. Ассалам алейкум. Могу бээлердин ээси ким? Билбейсиздер, э? Кайсы доңко барбы? Жок экен бул жерде. Ээлери көрүнбөйт, туугандар. Могунун ээси ким экен? Жаңы эле кетти. А, сатылдыбы? Канчага кетти? Айтып аласызбы? 130 дешип атат. 130, э? 130 миңге кетти. Макул, анда алдын карап, аттар жака өтүп, туугандар. Акырын көргөзүп бере берели. Сиздер бизди колдоп, бирден лайк басып көрүңүздөр. Байке, өтүп кетейин, э? А. Алдыңызбы? Сатылат. Канча бурул? 90. 90 миң бурул. Ат экен. Жакшы. Өтүп кетейли мындай. Жакта, байке. Опа. Бээ канча, бээ? 130 миң мына бээ. 130. Өтө көп жылкы бүгүн. Бээлериң канча могу семиздер? А, аттар, кечиресиз. Канчадан? 80 миңден, 90 миңден. Семиз, семиз аттар экен. О, тай жакшы экен, э? Сиздики канча, кунандыгыңыз? Көк. 120. Я. 120. Аркы торучу? 90. 90 миң. Экөө тең эркекпи? 120 экен. Я. Ооба, экөө тең. 120 экен, экөө тең эркек экен, туугандар, мына. Баасы канча монун, айтып коесузбу, баасы канча? Аркы тайчы? А, экөө 180, эне балабы? Бээ экен да, туугандар. 180 000 аркы жерде экен. Жакшы. Мына жакта чекчеген, мына жерде турат. Тууган, кандайсыз? Баасын айтып коесузбу? 200 000. Жашы кандай? 1,5 жаш. Не порода бул? Дончак, э? 200 000. Өтүп кетейин. Канчага бербедиңиз? 150гө бербепти мына. Кызыккандарга телефон номер айтасызбы? Айтыңыз. 0709. 0709 менен, э? 735. 735. 007. 007. Мына ушул 1,5 жашар дончак деди. Ээси. Ден соолуктары жакшы, э? Жакшы. Узун, субагай. Немечи? Кайсыл райондо болосуз базардан кийин? Сокулукта экен. Сокулукта, аха, рахмат. Мына улак сезон башталган, туугандар, мына жакта талпа. Кара ат канча? Эй, иним, баасын айтып кой. 320. Жашычы? Төрт асы. Бою канча чыгат? 1,70, э? Үйүрү, улагы бар, э? Кызыккандарга телефон айтасыңбы? Айта бер. 758 40 48. Нары бери бастырып көрчү. Бияка, бияка. Тууган. А, буякта да байкем ары бери салып атат мынакей. Ушул азыркы. А, болду, болду мына. Мына, ох, ох, ох. Мына, мына, мына. Мынакей, көрдүңүздөр, э? Жакшы, ушул номерлерге байланыша бересиздер. Урдуруп атат. Каяктын аты бул эми? Нарын? А, Нарындан келиптир. Жакшы. Өтүп кетейин. Киши. Бул жерде дагы бир ат турат, могу чаар. Канча тай аттын баасы? 130, э? 130 экен. 130 дейт. Тууган, ат канча? 220. Ден соолуктары жакшы, э? Жашы кандай? 3 азы. 3 азы. Үйүрү, улагы барбы? Билбейсиз, э? Номер айтабызбы кызыккандарга? 700 06 67 65. 0700 06 67 65. 67 65. Э? Ушул номерлерге байланышсаңыздар, мына жерде. Болду, рахмат. Мына, туугандар. Дагы кандай кызыктар болуп атат бул жакта? Билбейм аны. Могу көк ат канча, тууган? 170. Ден соолуктары жакшы, э? Жашы кандай? Жаңасы дейт. Номер айтабызбы? Айтыңыз. Охо. Мынакей. Айтыңыз номер, көк аттын ээси. 508? Э? 92 92 43. Мына ушул номерлерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Так, эми моякта бир жакшы бир, мынакей. Көрөлүчү. Э, жылдырып кой, бастырып баары. Мынакей. Маалымат берип коюңузчу, маалымат. Канча баасы? 220, э? Жашычы? Жазга төрт асы. Алдыраак бастырып коюңуз да. Жазга төрт асы дейт. Мына мындай күнгө чагылышып атат. Мына эми көрсөтөйлү. Улагы барбы? Бар, э? Буту колу таза. Номер айтыңыз кызыккандарга. 702 43 13 27 номерлерине байланышсаңыздар болот. Канчага бербедиңиз? 220 деп турам. 220 деп сурап атасыз. Базар соода кылган жокпу? Кыла элек экен. Макул, рахмат. Соодаңызды берсин. Кайсын тарталы? Семиз жылкылар кана? Кана көрөлү, союшка, тойлоргобу? Кана, көрсөтүңчү. Могубу? А, аркылары? Бар экен мына, семиз, семиз. Бааларычы канчадан? Алып кетесиз, сиздин каналдан сатып жүрөсүз. Биздин каналдан, э? Мына сатып атам дейт биздин каналдан, э? Мына күнгө чагылышып атат, бирок бааларын айтыңыз. Семиз экен, э, тойго. 85, могу 130, могу аркы 80 полтора. 80 мынакей. 85 үйдө да бар экен. Но 130. Номериңизди айтыңыз. 105. 105 000 мына. Номериңизди айтыңыз. 707. 0707. 33. 33. 26 42. 26 42 номерлерге байланышсаңыздар, Бишкек шаарында, э? Келген экен. Бишкек шаарында экен, мына, туугандар. Канча деп атасыз? Союп да бере бересиздер, э? 85ке берем. Союп да бересиздер, э? Мына, союп да берет экен. Ушу номерлерге байланышып чала бересиздер. Семиз бээлердин ээси. Так, туугандар, өтүп кетели эми байке. Канча бул тору? 80 000 сурап атат. Кунан экен. 80 000 дейт. Жанагы бээ бул. Мына, базардын көрүнүшү, туугандар. Мына, бир туугандар, көп бир туугандар сураган, жабдыктарды боюнча тарта кетсең деп. Колдон келишинче, мына, тарта кетебиз. Пригородный жылкы базардын ушул жерде сатылат. Тууган, могу жүгөндөрдөн баштап айта бериңиз бааларын. Өрмөлөр 800. Өрмөлөр 800 сом. Кожалар 1,5. 1,5 миң, 3,5 миң. Олар 600. 600. Ноктолор 250. Ноктолор 250дөн. Үзөңгүлөр? Үзөңгүлөр 700. 700, 300, 1,5 миң. 300дөн 1,5 миңге чейин, э? Мыналарчы, мыналар? 1,5. 1,5 миңден, мынакей. Басмайылдарчы, басмайылдар? Басмайылдар 400, 500. 400, 500. Камчы канчадан экен, байке? Сурадыңызбы? Жок. Сурабадыңызбы? Мына, камчылар бар экен. Камчыларды айтып коесузбу? Камчылар так 800 сом, 1000 сом, анан 1,5. 800дөн 1,5 миң сомго чейин экен, туугандар. Мына, момундайлар бар экен, мынакей байпактар. Так, эми тете өтүк турат. Тууган, өтүктүн баасын айтып коюңуз. 3,5 миңден өтүк, мустанг дейт. Өтүк 3,5 миң дейт. Могу ээрлерчи? 4,5 миң. 4000, 4,5 миң, кыскасы, ушундай экен азыр. Телефон айтыңыз. 504. 504. 92. 92. 96 00. 96 00. Тердик жабуулар бар. А, мына, тердик жабуулар бул жакта тизип коюптур. Чалып, заказ берип алсаңыздар да болот, туугандар, мына. Жабуулар бар экен. Кыскасы, ушундай. Мына, эки кара тайды тарталычы. Тартың, байке. Канчайсыз? Кандайсыз? Өзүңүздүкү го, кандайсыз? Ден соолугуңуз канчадан болуп атат? 67ден. 67 миңден, э? Мына. Эркекпи? Эркек. Эркек экен, эркек, 67 миңден. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Туугандар, бүгүн мына пригородныйдагы бул КамАЗ эртең Сокулуктан да чыгат. Буюрса, чала бересиздер. Сокулук, пригородный, Токмок базарларынан чыгат, достор. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Туугандар, жылкы, кой, уй, бука, кыскасы, баардык малды, э? Баардык. Баардык жандыктарды жеткизет, Кете туугандар. турган малдын баарын. Кете турган малдын баарын жеткизебиз дейт. Мына, КамАЗдар бар. Ал жактан бияка алып келебиз. Аяктан бияка алып келет экен, туугандар. Оштон. Мына номер деп. А, мына номер биякта да бар экен го. Мына, ушул номерлерге байланыша бересиздер, туугандар. Акы деген жигит ушул. Туугандар, колдон келишинче тартып көргөздүк. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Эмки видеолорго чейин угушкунча амандыкта болуңуздар, туугандар. Мынакей, колдон келишинче көргөзүп бердик.